فرحة الدنيا بميلادك نور. محمد كل أرض الله بلا болсын. Пайғамбарыбыздың үй бүлөсүнө, анын анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жөнөткөн элчилердин синдей урмат сыйды эч бир падышанын кызматкерлеринен дардан берки душмандык басаңдады. Кек сактоолордун максатында дагы бир ирет бекемдеп майды кабыл алууга, Аллахтан башка кудай жоктугуна Буга чейин мындай болгон эмес. Пайгамбарыңа кош келипсиң о Усман. Өз элиңе, өз жериңе бабаны тооп кылып, умура амалын аткаруу үчүн гана келишкенин.
Биз өз ара кеңешели. Анда Усман бин Аффан Аллахтын О Аллахтын элчиси. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыздын бул чечими Курайш мушриктери менен мамилени оңдоонун дагы бир туура Аллах Таалага шүгүрлөр болсун. Ошентип Аллах насип Усмандын Курайштарга кеткенине да кетти. Ооздон оозго өтүп отуруп Аллах жаман сөз айтпай ызаты менен узатып коебуз. Ал эми алар болсо сахабаларды бир дарактын түбүнө топтолуусун буйурду. Кандай абалда болбосун сахабалар бир эрлик куралдары жок. Жүрөктөрүндө ишенич, тагыраагы Баяту Ридван деп аталып калды.
дарактын түбүндө туруп ант бергенде алар Усман эсен аман кайтты. тынчтык келишимин түзүүгө ыраазы болушканын айтты. Дардын атынан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга О Мухаммад, сага элдешүү келишимин түзүү үчүн келдик. Меккеге жеңил куралы менен киргенге жана умра өтүп 3 аракет алар кошулган тарапка каршы аракет деп бааланат. Ал эми мусулмандардан качкандарды Курайштар кайтарып берет. макул болду. Анткени ааламдардын мырзасы эмажай окуп баштады да ырайымдуу жана Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ага да Аллахтын элчиси Мухаммад макул деди. Көдө шашпайт элек, сага каршы согушпайт элек. Ошондуктан
тануу, четке кагуу же жокко чыгаруу деген الحياة للي يضل وقلبه وصلت رسالتك يا نبي.